Ажылыкка барып келген мен ажы адаммын деп, абдан Кудай алдында бир сөздөр менен карганууга чейин барды. Бирок биз ошо андай жерде, айылда мал багат да, адамдар мал багат. Ошол жерде, сарайдын ичинде, эч кандай санитардык бир нормалар сакталбаган сарайдын ичинде, санитарлык нормалар сакталбаган абалда балдарыбызга кондитердик азыктарды жасап, ошол жерден анан мектептерде балдардын тамагына таратып аткан учурларга күбө болдук. Ошондуктан ушул санитардык эпидемиологиялык көзөмөл кызматтарынын жетекчилерине дагы чоң эскертүү: элге тамак берип атпайсыңар, адам жеп атат да, силерге ишенип бирөөлөр жеп атпайбы. Мектептин балдарына жасап берип атсыңар, базарга чыгарып сатып атасыңар. Сен да. Могул азыр чыгабы? Я булундан эките берет берсин. Мынакей, келип көргүлө, мына 70 грамм коржик эмеге кетиш керек тендер боюнча. А бул кантип алып кетип атат, муну кантип жасап атат, кантип жеткирип берет? 53-районунун тендердик комиссиясынын жүзү ушул. Берип атпайсыңар, мунун баарын жасап берип атасыңар. Кантип жасай, кантип бересиңер ушуну элге? Карасаң, вытяжканы тигинен тигиге тартып коюп азыр МЧСти да бүт чакыргылачы. Я аны unuttu. Odamlar endi o'zlar birarigilar keldilar, bir hafta 10 kun aytami, chiqib ketdimi, chiqib ketib qoladi ekan, o'ta qiyin ekanda. Канакей, акыркы. Aprelgacha bo'lishi kerak. 27-апрель 2021-жыл. 2020 o'shanda olinganda, bahorda olganmizda buni. Endi dag'in bahorda olamizda. Апрелде алып атасыз. Aprelda olamiz. Качан алышың керек? Aprelda. Бир жылга береби эмне санкнижка? Bir yilga bo'lsa, aprelda olamiz. Апрелде, 2021-жылдын апрелинде. Aprelda olganmiz, endi aprelda o'tgan. Апрелде, 27-апрелде ушул. Ha. Кантип иштеп атсың? Ким билет азыр сен оорусуңбу же оору эмессиңби, ким билет? Мунун бүт баардыгы элге тамак берип атпайсыңбы. Сен темир жасап атсаң, кирпич жасап атсаң, мен түшүнөт элем. Элге тамак берип атпайсыңар, адам жеп атат да, силерге ишенип бирөөлөр жеп атпайбы. Мектептин балдарына жасап берип атсыңар, базарга чыгарып сатып атасыңар. To'g'ri aytasiz, haligi ekanda, endi tozalarni keyin 1-2 soat, az bir kun ish bo'lsa, yana anaqa bo'lib ketar ekan, chayon bo'lib ketar ekan, iloji bor. Бул «Рахат» деген кондитердик цех да бул. «Rohat», «Rohat» deb qo'yganmiz. Документи кандай? ЧПнын документтерин берчи, ЧПнын документтерин көрсөтчү мага, «Рахат» деген ЧПнын. Hozir mana kelyapti, telefon qilayin. Мынакей, могул ЧП «Рахат» деп турат, ишкер мына, кондитер «Рахат», кондитерский цех. Бүт эле окшош, 15. Мунулар, мунулар. Бул жагынан эртесине отур, бул мектептерге кантип даярдап жатасың? Kelyapmi? Мектептерге кантип даярдап жатасың? Кандай, кандай, 1 күн. Кантип даярдап атасыңар? Кана, мектепке даярдап атканыңар кана? Эмне берип атасыңар силер? Жанагы кот жаап бар беле? Кожи берип атабыз. Песочный, өзү анака пряник. Пряник. Ушул жерде жасап атасың. Канча граммдан пряникти жасап атасың? Канча граммдан уруксат берилген ошо мектептерге, силерге жасап бергиле деп? Ошо кожи, besh кожи. Пряникlarni ikkitada oladi, bergan mana. Пряник ikkidan beradi. Пряник katta ko'rishdi. Ruslan o'zi tortib ketadida endi. Ruslan. Канча граммдан силерге берип атат? Канча граммдан жасагыла деп? 70, 80. Могул азыр чыгабы? Yo, bundan ikkita beradi bersa. Мен эки пряник көргөн жокмун мектепте. Bundan bersa ikkov beradi. Ber, cho'nglardan bittadan beradi. Кайсыда? Ылдыйда. Hozir Мына. Bu bularni bemalol. Иштетип карасаң. Кожи ichib o'tiradi. Мектепке жанагы берип аткан ушул беле? Ошол. Мынакей, келип көргүл. Болду, 40. А району 70 граммдан акча төлөп берип атат. Bu пряник, biroq aytadiki, uni ko'zida o'tiradi. 45. Demak, buni Ruslan, biroq esaplab olib ketadi, mana ikkovdan, mana birovdan. Ушундай эле алып барып берет да, тигилер ушундай эле алып барып берип атат. 40, мына. Biroq ana koji beriladi dedi degan, kojidan beriladi. Пряникlarimizni 2000 oladida, masalan. Shundayda. O'zi biladi. O'zi tarqatib keladida bizga. Masalan, esaplab berdi. Руслан сиздин бир тууган агаңызбы? Акеңизби? Мына 70 грамм коржик эмеге кетиш керек. Тендер боюнча. Төрт керек эле. 70. 60. 10 граммдан, 10 граммдан алганда. Кээ бирөө мындай болуп калып атат, кээ бирөө мындай болуп калып атат, 75. Мынакей, стандарт. Булар ортодон ар биринен 10 граммдан, ошондо средний жегенде эле жанагы сумма чыгат да бул жердечи. А бул кантип алып кетип атат, муну кантип жасап атат, кантип жеткирип берет, эмне үчүн Чокуй Тажибаевди, Ходжаевди жана Ходжабаевди ал алып барат, эмне себептен, түшүнүксүз эчтеке жок. Көрдүңөрбү силер ишегердин жыйынтыгын район? Силер ушинтип балдарды тамактандырып атасыңар азыр. Мына ушул жерде, мына ушул цехтин жүзү, жанагы цехтин жүзү, силердин районунун тендердик комиссиясынын жүзү ушул. Ушинтип тамактандырып атасыңар балдарды. Мамлекеттин акчасын ушинтип. Сиз мектептерди камсыз кылып атасызбы кондитерский менен? Көрсөтүңүзчү цехти. Мына осы Мына печке. Бул жерде качан иштедиңиз эле акыркы жолу? Кечээ кеч кылдык. Кечээ кеч кылдык. Кеч кылдык. Канча эме жасадыңыздар? Канча киши иштейт? Үч кишилер. Мен, аялым, жана бир келин өзүбүз келин. Санитарный книжкаңыздар барбы үчөөңүздүн? Книжка бар. Бериңиздерчи. Могу жерге кантип жасап атасыз? Могуну ким уруксат берди, санэпидстанция? Мана стол десе саймыз. Жок, столдо жасайсыз. Мынау кебетеси эмне? Муну кантип уруксат берди санэпидстанция сизге? Ушу балдарга тамак аш жасаганга кантип уруксат берди? Просто бир мал эле самадым да. Мынакей, караңыз. Көрдүм мен тайын. Эмне деген мына? Мына мынау эмне деген нерсе мына? Мынакей, балдарга тамак жасап берип аткандагыңыз мынакей. Мына. Ушуну менен балдар ысык нерсени ушайт да мында, кожоюн. Ушуну менен балдарга тамак жасап берип Жок, буну мананын листлери ушайт, мына листлери ысык болот, мына листлери мына печкенден алат. Листтериңиздин кебетеси ушу? Мынау эмне? Мана листлер, мыналар листлер да, мана листлер сонун. Эмнеси сонун мына? Буну мына бу печкеден алганда мына бу печкеден ушайт да, ысык да мына. Мына ичиге солунат бу. Печкеден печкеден мына кылып алады. Бу перчатканы оппоқ кылсаңыз бир күндө коргойт эдим. Жок, ал перчаткаңыздын карасында эмес, мен кебетесин айтып атам. Могулардын кебетеси. Бу мен hozir bo'lja qilmayman da, bu bo'lja qaliblar. Hozir men korjik bilan pranik qilaman, munislarda qilaman. Korjik менен праникти качан жасадыңыз? Kechqurun korjik qildik, mana bugun kelib keldim maktablarga. Канча коржик жасадыңыз? 2,5 mingta korjik yasadim. Канча граммдан? 60 gramdan. 60 граммдан? Tutmam qarshi. Сиздин коржиктериңиз 60 граммдан чыкпай койду го. Биз азыр барып артыңыздан барып бүт таштаган мектептериңизди кыдырып келдик. Видеого тартып, ар бирин видеого тартып чыгарып келдик. 45 граммдан таштаптырсыз. 45 грамм жок да. Мен барып атайын тартып келдим. Мен hozir olib kelganman. Пряниктер кимдики? Mana pranik, pranik 50. Кимдики? Праникни мен бир жерден аламан. Бирөөдөн аласыз. Аламан. Сиз баардыгын эле бирөөдөн аласыз да. Өзүңүз жасабайсыз бул. Мен өзүм жасайман. Xudo bitta bo'lsa, mana xotinim, mana go'dak bolam bor, 3 yashar mana. Kecha ish qildik mana kecha ish qilib. Ушу жерге сизге санэпидстанция кантип уруксат берип койду? Ушундай балдардын тамагын жасаганга. Мына мындай шартта кантип уруксат берди? Ha, dasturxon bor edi. So'ragan turganmiz endi. Siz бар экенине ишенбейм. Hozir endi og'a mana pol chataq xolos. Мен бар экенине ишенбейм сиздин сөзүңүзгө. Мен фактыга ишенем, көзүм менен көрүп аткан нерсе. Мен мына көргөн нерсем ушул болуп атат. Кана, мынакей. Mana kecha qildik mana shu narsalar chiqqan отход mana. Анан misol kecha kechqurun qilingan ish. Mana qattiqlar, mana yog'lar. Ana 3 yashar bolam bor, bolamni hurmatini aytaman, kecha qildik, 2,5 mingta bugun berib keldim men shu narsani. Siz birovlardan sotib Men bir kun sotib olaman buni, tan olaman. Bir kunligini olaman. Sotib olasiz. Men boshida 5 kun sotib oldim mana. Qaniydan oldim? Boshida mana sechib. Turing, siz kimdan sotib olasiz hozir? Hozir Gulzoddan olaman. Chipi Gulzod degan qizdan bir haftada 140 kilo prani olaman. Ha, ne sebepten siz andan sotib olasiz? Prani ulgurmayman, men hali glazurovkasini bilmayman. Эмнеге сатып аласыз? Сиз андан убара болуп, сиз сатып алып, анан анда мектепке алып барып бергениңизден эмне акталды? Men bir kunligimni deyapman, pranida glazurovkasi. Ким сизге уруксат берди? Бирөөдөн сатып алып мектепке алып барганга, ортомчу болуп ортодон тыйын жегенге кайсы мыйзам негизинде уруксат? Yo'q, og'a, hozir tiyin ham yo'q. Mana o'z zamon narxni ko'ryapsiz. 1 kilo shakar 70 so'm bo'lsa, 11 700 so'm bo'lsa, tiyin ham yo'q, og'a. Burun ishlaganmiz 50 so'mlik mahalda. Bo'lgan, tiyin ham bo'lgan, 5-10 so'm qolgan, benzin 65 so'm. Men 1200 so'mlik benzin quyib aylanib kelaman bir kunda. Bir kunda 1200 so'm benzinga ketadi. Benzin quyaman. Hozir misolda siz aytgan tiyin yo'q, prosta dogovorga qo'l qo'yganim 1000 so'm aqcha ketadi. Qo'l qo'yganim uchun ishlayapman noiloj. Men dogovorga qo'l qo'yib qilaman deb qo'yganim uchun qilyapman shuni. Bo'lmasa men kim qiynayapti sizni? O'zim qiynayapman. Men o'zim qiynayapman. O'zim qiynayapman. Nima qilasiz o'zingiz? Men endi qariganda bir farzand ko'rib olganman. 2 ta go'dak, 3 ta go'dak bolalarim bor kichkina. Shularni hurmatidan ishlayapman. Tushundim. Bolalaringiz bor ekan, boshqa ekan. Sizni kim qiynayapti? Ушуну жасап бер деп. Өзүңүз жерде өзүңүз уялган жоксузбу? Ушундай жерден тамак жасап балдарга алып барып берген. Endi menga qarang, mana bu yerda yer mana bu. Bu to'g'ri. Endi buni tabi lelon, hali lelon solamiz. Endi siz o'shani solib, bir somar buni tanolamiz. Bardığını tazalab. Bolalar kirasiyalangan, kevasi narsa yo'q. Keyin uqsangiz, анан кийин жасап балдарга алып бара берсеңиз, мен сизге эчтеке дебейм. Ишкер катары, адам катары сиз дагы оокат кылышыңыз керек. Биз ага каршылыгыбыз жок. Бирок бардык нерсе мыйзам чегинде жүрүш керек. Сиз мыйзам чегинде алып барышыңыз керек. Endi bir Анан ушундай нерсе уят да, сиз өзүңүздө жок болсо, Endi misol бирөөлөрдөн сатып yo'q, алып, алып барып атасыз. Men bir kunligini tan olyapman, bir kunligini olaman. Сизге Bir эмне кереги бар misol. антип? 3 kun Гүлзат, анан ulgurmaymiz. башка Ha, ким ulgurmaymiz. уруксат берди сизге? Men ulgurmay qolgan kunim Жок, olyapman. сизге ким уруксат берди? Ulgurmayapman Жок, o'shani. ошо Men ikki Гүлзаттан yarim сатып алып ulgurmayapman. барганга сизге ким уруксат берди анан? Ulgurmay qolyapman. Ulgurmay qolganda so'ranib, undan Эми ham сиз yarini olib үлгүрбөй beryapman. калсаңыз, айтпайсызбы? Районго барып, мен үлгүрбөй жатам, ушул жагына, ушул пряникти силер башка, ошо Гүлзат деген бир ЧП жасайт экен, жакшы жасайт экен, ошого өткөрүп бергиле десеңиз, алар мыйзамдуу түрдө өткөрүп берет. Мен ham А сиз Гүлзаттыкын сиз алып барып бирөөнүн баласына берип атпайсызбы? Сиз өзүңүздүн балаңызга берсеңиз дагы, мен түшүнөм, сиз өзүңүздүн балаңыз, сиз жооп бересиз. А сиз башка бирөөлөрдүн балдарына апарып Men берип endi атасыз. sertifikatini Кантип olib borib коркпойсуз? beryapman-da, sertifikati bor. Кантип коркпойсуз? U ham maktabga beradi. Просто Сизге мына ушул жерге сертификат берген санэпидстанциянын, ушул жерге берген кызматкерин камаш керек. Мына ушул жерге сизге сертификат берген, сизге да берген да, туурабы? Санэпидстанциядан алгансыз да, баардыгы таза, укмуш деген заключение бар да. Bor. Ошону да жоопко тартыш керек. Ушул нерсени берип, кичине тыйын алып алып, ушул жерге заключение берип, анан сиздерди ташытып Bermayman. Аткан. Men soqoliman, hojga borib kelgan odam. Men tiyin bermay olib kelib ko'rsatib oldiga. U mahallada lelonlar bor edi. A bu yerda 10 kun hozir 10 kun Yo'q, men 50 degan gap yo'q. 60-40ka сени дагы иштетем, кел, кийил деп. Bu gap Мен menga bola aytdi, meni qarab мен kuzatib qo'y сиздин dedi. сөзүңүздү мен айтып аткан жокмун, оозуңуздан чыгып аткан сөздү угуңуз. Qo'shnilar bizga talash talash olaman deb bir 30 bolani bermadim men. Bir kun olib kelishdan keyin hayrat qilib qo'ydim. Mana mana qilib ketdi, shu qaytib olib berdim. Бул менин сөзүм эмес. Ma Janibek so'zi bu. Бул сиздин сөзүңүз. Жаныбек сизди кыйнап сүйлөтүп аткан жок да, туурабы? Сиз айтып берип атасыз, мынакей. Hammaga Xudo bor. Hammamiz Alloh deb yashayapmiz. Alloh deb yashayapmiz. Эми ошол Алла Men деген seni chuqurlardan sug'urib chiqdim. Oxir oqibati shumi? Алла деген ишти өзүңүз ажы киши экенсиз. Сиз биринчи кезекте ошол тартипти, мыйзамды сакташыңыз Men керек. ulgurmasdan burun, endi bo'lgan gapni aytib beraman, ulgurmasdan burun menga zvon qildim. Men mandaqa joyda dedim, Yo'q, gap o'rni bu- bo'shagan dedim. Kep Sen qilasanmi desam, qilaman dedi. Уксаңыз, кеп сиздин бул экөөңөрдүн мамилеңерде эмес. Мен аны териштирбейм, ага келген жокмун. Мен сиздин ишиңизге келип атам. Endi bu rasm mananikida. Сиз Кудай алдында ошо ажы катары ишти жакшы жасадым деп айтасызбы? Endi orasida bor. Hammasi yaxshi emas. Hammasi yaxshi emas. Рахмат. Men to'g'ri aytaman, hammasi yaxshi emas. Эменики Базарбаев эсебинен тендер ойнотулуп, мамлекеттин акчасына азык түлүк менен камсыз болуп жаткан мекеме, уюмдун, ишканалардын жетекчилери, айрыкча мына билим берүү бөлүмүнүн башчылары, ооруканалардын башчылары, сиздерге дагы эсиңиздерге сала турган бир маселе: буйрутманы тендерге сиздер бересиздер. Сиздерден ошол бөлүмдөрдөгү түзүлгөн тендердик комиссия тендерди жарыялап, ошонун негизинде ишканалар утуп алышат. Ошол ишканаларга тендерди жарыялап, ошол ишканалар утаардан мурда ошол ишканалардын чындыгында, айрыкча мына кондитердик, балдарга таттууларды алып барып шашка чайга берип аткан мекеме, ишканалардын ушул кондитердик цехтери чындыгында барбы же жокпу, же алар жөн эле ортомчадан болуп, тендерди утуп алып, анан ортодо кондитердик ишканалардан барып сатып алып акча жеп аткан адамдарбы, мына ушуну аныктап чыгышыңыздар керек. Бул тендердик комиссиянын мүчөлөрүнүн негизги милдети болот. Үйлөрүнө, ошол цехтерине барып, кыдырып барып, комиссия менен көрүп, чындап эле ошол жерде цех барбы, ал жерде канча адам иштейт, мамлекетке төлөнгөн салыгы канча, ал жердин шарты канча, санитардык эпидемиологиялык кызматтан атайын заключенияларды алганбы, мына ушунун баардыгын текшерип көрүп, өзүңүздөрдүн көзүңүздөр менен көрүп туруп, андан кийин тендерде ошол уюмдардын жеңип алуусун сиздер камсыз кылышыңыздар керек. Себеп дегенде, мына бир мисал: кечээ Ноокат районунда Кожо Акбаров деген аксакал киши бар экен. Бул ардагер аксакал киши ажылыкка барып келген, мен ажы адаммын деп абдан Кудай алдында бир сөздөр менен карганууга чейин барды. Бирок биз ошол ишканасын барып көргөнүбүздө, өзүнүн үйүндө ачылган ишкана экен. Эми ал жерде чындыгын айтканда, Кудай кесир кылбасын, бул баягы көпкөндүктөн же башкадан айтылган сөз эмес. Андай жерде айылда мал багат да, адамдар мал багат. Ошол жерде, сарайдын ичинде эч кандай санитардык бир нормалар сакталбаган, сарайдын ичинде санитарлык нормалар сакталбаган абалда балдарыбызга кондитердик азыктарды жасап, ошол жерден анан мектептерде балдардын тамагына таратып аткан учурларга күбө болдук. Ошол эле учурда Ноокат райондук санитардык көзөмөлдүк эпидемиологиялык борбору уялбастан ошол цехти биз барып текшерип көргөнбүз. Баардык жагынан санитарлык нормаларга туура келет деп туруп, 2021-жылдын август айында атайын өзүнүн заключениясын чыгарып атат. Бирок биз ошо санитардык эпидемиологиялык райондук борбордун жетекчисинин орун басарынан келип, ошону кагазды көрсөтүп сураганыбызда, алар ошол цехтин дарегин дагы билишпейт, өмүрүндө ал жерге барып көрүшкөн эмес. Ошондуктан ушул санитардык эпидемиологиялык көзөмөл кызматтарынын жетекчилерине дагы чоң эскертүү: баардыгыңыздар ошол айрыкча мына бул балдардын, өзүбүздүн келечек муундун тамак ашын даярдоого болгон мамилени өзгөртүп, ошондой учурларда, тендер өткөзүп аткан маалдарда ошондой жеке ишканаларды эринбестен өзүңүздөр барып, кыдырып көрүп, жеринде санитардык нормаларга ошол ишкананын баардык жагы талабына жооп бере турган болсо гана уруксат бериңиздер. Биз бул боюнча мына Кыргыз Республикасы Президентинин Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн тапшырмасы менен ушул Ноокат райондук санитардык көзөмөлдөө борборунун ошол заключенияны берген дарыгерлерине, ошол заключенияга кол койгон жетекчинин орун басарынын дагы кызматтык ордун кароо жөнүндө районго атайын тапшырмаларды даярдап атабыз.